Ассалому алейкум, Машина Кейж каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул Honda Fit сатылууда, 2006, кыймылдаткычтын көлөмү 1.3. Биринчи сырткы абалын көрсөтөйлү. Дөңгөлөктөрү төртөө тең ушундай куюлган жисти, жайкы, протекторлору жакшы окшош экен. Абхазия номеринде, камера. Күзгүлөрүндө повторитель поворота, ушу рестайлинг стоптор, арканкы фара. Салонун өтсөк, электро күзгүлөр, корректировка фар үч режимде, автозапуск бар дейт. Мынанда монитор коюлган, Sony деген. Пробег канча болуп калган? Мынакей, пробегти да көрсөтүп коеюн жакындатып. 133 153 километр экен. Багажный отсек жагы. Запаска барбы? Запаска бар. Көрсөтүп коелу. Да, запаска бар экен. Жакшы. Арканкы орундуктары европоликтерде экен. Кондиционердин патрубкалары, аккумулятор бар да, жакшы. Моторунда ошо теплоизоляция бар. А кошумча ошо автозапуск менен кошо сигнализациясы дагы бар экен. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, негизги маалыматты көрсөтө кеттик, ички сырткы абалдарын. Эми баасына кайрылсак, канча дейт? 400 000. 400 000 сом деп атат айтылыш баасы. Унаа Ош шаарында болот. Ээсинин байланыш номерин айта кетейин. 0778. 0778. 26. 26. 37 11. 37 11. WhatsApp барбы? Бар. WhatsApp бар экен. Кошумча суроолор пайда болсо же өзүңүздөргө кызыктырган дагы маалыматтарды сурап алгыңыздар келсе, ушул айтылган номерге чалыңыздар. Толук маалыматты ушу ээсинин өзүнөн билип аласыздар. Биздин канал аркылуу дагы ушинтип унааңыздарды сатсаңыздар болот. Ал үчүн Ош шаарына келип, убактыңыздар бар болсо, мен өзүм жандуу кылып тартып берем ушундай кылып. Алыста болсоңуздар, үйдөн отуруп алып дагы сатсаңыздар болот. Ал үчүн ушул унааны фотого, видеого тартып, 701 118 118 номерине жөнөтсөңүздөр, биз жарыялап чыгарып беребиз. Видеобузга лайк басып, комментарий калтырганды унутпаңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.